Анда эмесе Эстебес акындын «Ынтымак» деген жакшы термеси бар эле, ошол термени аткарып берейин дагы, анан бата кылалы э. Эй, калайык, калың журт, оматың келди, бакыт кут. Кайрылам кары жашыңа да, каалоомду, сөзүмдү. Эзелтен келген айтылып, кыргыздын кымбат атулук. Байыркың ооган заманда бириңдеп кеткен чачылып, багына кыргыз элимден баатыр Манас туулуп, баштарын кошко чакырып, абасы Бакай кошойдон ошол алдында жүргөн баш кылып. Ошол акылмандардан алган сөз, аталардан калган сөз, адал эмгек, ак ниет, ар инсанга балбан сөз, Алла Таала жараткан, ак ийниңге салган сөз, ырыс алдың ынтымак, ырахатка канган сөз, ынтымак, ырыс бирдиктин, ошол ыйман бак таала энчилеш. Эй, береке, байлык, бийликти топтоштурган ынтымак, бетме бет каршылашканды да достоштурган ынтымак, акыйкатты, чындыкты окшоштурган ынтымак, бейбаш бир бейжай жаңжалды токтоттурган ынтымак, жакшылыкты, кубанычты жандап бир жүргөн ынтымак, жамандыкты жанынан ошол айдап бир жүргөн ынтымак. Эй. Эй, ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы, каада, урмат, салт жакшы, карадан көрүң ак жакшы, кашаңдардан бат жакшы, карыны ток, кайгы жок, калчыргаса жап жакшы. Эл жерим гүлдөп өссө кимде, ошол эне аталар айтмакчы. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, тегиң ынтымактуу журт жакшы.